Ассалому алейкум, туугандар, YouTube көрүүчүлөр. Бүгүн сатууга, туугандар, мына ушул беш кашка тай чыгат экен. Ростовдон келиптир, аргын тай экен, туугандар. Айт, жаныбар. Так, курсуктары жакшы экен. Өтө курчу, ордунда турбайт туйла. Муну Адыл, дончак менен полутяждын аргыны дедиң, э? Дончак менен полутяждын аргыны. Эне тарап дончакпы, кайсы жагы тарап? Энеси дончак. Энеси, э? Атасы полутяж. Аты полутяж, э, атасы. Адыл, тайдын ден соолугу кандай, жакшы келдиби, таза келдиби? Таптаза ден соолугу, ичип жеши, путу колуна гарантия. Кечи, бир буттарын көрсөтөлүчү. Башы жакшы экен, э? Буттарында шишик, дефект, эч кандай жаназы жок. Буттарын көрсөтүп коелучу жакындан. Арткы буттар, ден соолугуна буйруза жооп, э? Жок, кабактары эми бөлөк. Арт тараптарына көрсөтүп коелучу. Кашказы сонун экен. Так, ойбой, сору тараптарына көрүп койгон, туугандар, чаткаяк сорулары жакшы экен. Ден соолугуна, ичип жешине буйруза кепилдиги бар дейт. Кашказын да карагылачы, кашказы да сонун түшүптүр, кулак баштар. Адылбек, тайдын баасы канча болот эми? Тайдын баасы, ака, 125 000, жеңил койдум мынакей. 125 000, э? Жеңилден деп сурагандарга мына. Кем болобу? Кем болот. Кем бар, э, буйруза. Доставкаларчы? Доставка бар, Кыргызстан боюнча. Доставка болот, э? Ар дайым. Ой, жаныбар, э, только алдыга дейт го, вперед дейт. Задний жок окшойт, э, буда? Кудай кааласа, энчиге дегендер көрсүн, жакшы ат болот. 125 000, кеми коюлду, туугандар, кеми болот. Эми аны Адылга чалып сурашасыңар. Ай, тайды мына болушунча көрсөтүп бердик, туугандар. Кимге жакса, байланышка чыга бересиңер. Буту колуна, ден соолугуна жооп берем деди. Ичип жеген жакшы, Адыл, э? Жакшы. Бул кургактабы же көктөбү? Кургакта эле турат азыр. Кургактабы? Көккө койгон адам жок. Кургакта экен. Анда Адылдын номерлерин биз астына жазып коебуз, туугандар. Доставка кылып берем деди буйруза. Номерлерине байланышка чыга бересиңер.